Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар. Кадырман калкыбыз, сиздерди бүгүнкү 31 август эгемен мүлкүнүн менен чын жүрөгүмдөн куттуктап кетмекчимин. Өзүмдүн атыман жана Өзгөрүш айыл элинин атынан куттуктайм. Ушул жарык жыргалчылыкты тартуулаган ушул ата бабабыз канча деген кыйын турмушту башынан кечирген. Биз да мынакей өнүгүү жолуна түшүп, Садыр Нургожоев мынакей мамлекетте эң чоң деген иштерди алып барып атат. Кудай болсо мындан да чоң жетишкендиктерге жетебиз деп ишеним артып турайлы. Өнүккө мамлекеттердин катарына кошулабыз деп үмүттөнөлүк. Келечегибиз алдыда эле. Көз карандысыз мамлекет кылып келечек муунга өткөрүп берүүгө биз милдеттүүбүз. Дилим менен кызмат кылып бердим биздин мамлекетке, анткени келечек биздин жаштарда. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 18 жылдыгы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Чын жүрөктөн куттуктайм. Майрамдар менен куттуктап, чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Эгемендүүлүгүбүз түбөлүктүү болсун. Рахмат.